Ассалам алейкум, туугандар! Туткан орозоңуздар кабыл болсун! Кара Суу району, Учкун мал базары, туугандар. Азыр бул жердеги алынган, сатылган малдардын, букалардын, торпоктордун бааларын бир катар билип беребиз, туугандар. Катталбагандар болсо катталып, туугандар, лайктан балча айтып басып, туугандар, колдоп туруңуздар, туугандар. Азыр бир катар бааларын билип беребиз. 15 март, воскресенье, туугандар. Туугандар, азыр ушул бука баа болуп атыптыр да. 2 жашар экен бул, 2 жашар, бул торпок экен. Но 500, ушул үчөө, туугандар, 519 миңге баа болуп атыптыр, туугандар. Бул жакта азыр баа болуп атышат. Мына үчөө: бир, эки, үч. Мунусу торпок, 2 жаш, 2 жаш, 519 миңге, туугандар, баа болуп атыптыр. Шеф, канча деп атасыз? 60. 160 миң кеми бар, а, туугандар? 160 миң кеми бар экен. Жашы кандай мунун? Эки тишпи? Эки тиш болгондо 1 жаш болуп калабы же 2 жаш болот? 2 жаш экен, туугандар. Базар бердиби, ака? Канча миң беришти? Ар кыл 40тан өтүп сурап. 140тан өтүп, а? 140 миңден өтүп сурап атат дейт, бербей атат экен. Бир аз кошсо берип берет элем дейт, туугандар. Э, шеф, булардын баалары кандай болуп атат? Эми сурайын экен. Жок, канчадан деп атасыз? 140танбы? 140 миңден кеми бар экен, туугандар. Э, булар канча жаш болуп калат, ака? Же торпок? Полторашкалар экен, туугандар. Полторашка дейт, туугандар. 140 миңден кеми бар экен, мынакей. Мына экөө. Бул жагында да бирөө бар. Шеф, канча деп атасыз? 125 кеми бар. 125 миң, туугандар, кеми бар дейт. Жашы кандай болуп калат? Жарым жаштан. 1,5 жаштан өткөн, а? Полторашкадан өткөн дейт, туугандар. 125 миң кеми бар дейт. Базар бердиби? 110. Базар 110 миң бериптир, туугандар, ушу торпок. Шеф, канчадан болду букалар? 150тен, а? 150 миңден 300 миңден, туугандар, 300 миңге. Булар жашы кандай болуп калат? Жашын билбейм дейт, бирок точно приблизительно бир полторашкалар да, бир 2 жашка жете элек бирокчу, туугандар. Базар бердиби? Канча миң берди? 125 миңден, а, экөөнү? Экөөнү 125 миңден берипти, туугандар, ушул букаларга. Шеф, канча деп атасыз буканы? Канча миң деп атасыз? 100? 100бү? Туугандар, 100 миң, 100 миң деп атат ушул буканы, туугандар. Жашы кандай болуп калат? Жашын билбейт экенм да, 100 миң деп атыптыр ушул буканы, туугандар. Шеф, канча деп атасыз буканы? 150, а? 150 миң деп атыптыр. Жашы кандай? Торпак. А, торпок экен, туугандар. Россиядан келгенби? Россиядан келген дейт, туугандар. Баягындай ангустарга окшош экен да. Бирок Россиядан келген чоң болот да, булар сөөк сактуу болуп калса, туяктары чоң болот. Э, мына букалар канчадан болду экен, дос? 500 кеми бар. 500 миң кеми барбы? Канча бунун жашы? 4 жаш дейт, туугандар. 500 миң кеми бар дейт. Көргүлөчү. Туугандар, бул 500 миң деп экөөнү адашты да. Мына экөө биригип 500 миң экен, туугандар. Мына буканы карасаң, а. Сыйдан лошадка болуп калды. Тирик белдери. Белди көрдүңөрбү? Лошадка. Түп-түз. Ана ары чыгып барасың. Шеф, канча болду мунун баасы? 160 деп атабыз. 160 деп атасыз, а? Жашы кандай? 1,5 жашар, полторашка экен, туугандар. Базар бердиби? Канча берди, ака? 140, 145 миң берипти, туугандар, ушул. Бул канча деп атат, шеф? 100 миң кеми бар, а? А, 130 кеми бар, а? Жашы кандай болуп калат? Алынган дейт, туугандар, жашын билбейт экен. 130 миң кеми бар дейт. Базар бердиби? Базар сурай элекпи? Базар сурай элек дейт. 130 миң кеми бар ушул. Шеф, канча болду, алындыбы? Не дейсиз? Угулбай калды, шеф. Алындыбы? 141 миң болуптур, туугандар. 141 миң болуптур. Хош. Базар туру. Эне бала канча экен, ака? 180 миң. 180 миң экен, туугандар, эне бала. Бала сургачы, эркекпи? Бала сургач экен. Канчанчы баласы болуп калат? Бешинчи баласы экен, туугандар. 180 000 дейт. Канча литр сүтү бар? 12 литр сүтү бар экен, туугандар. Желиндери таза, төрт желин тең рабочий. Базар берди, ака? Канча берип атышат? 150, 150. 150, 155 000 берип аткан. Баласы ургачы, бешинчи баласы, туугандар. Сүтү 12 литр сүтү бар. Эне балаң канча деп атасыз, шеф? Канча деп атасыз? 230. 230 000 деп атасыз, а? Баласы эркек экен, а? Баласы эркек экен. Канчанчы баласы? Төртүнчү баласы дейт, туугандар. Канча литр сүтү бар? 15 литр. 15 литр сүтү бар экен, туугандар, мынакей. Төрт желин тең рабочий. 15 литр сүтү бар. Базар бердиби? Берип атат. Канча берди, ака? 90 берди. 190 000 берди, туугандар, бербептир. Бир аз кошсо берип берет элем дейт. Ооба. Аз калды. Аз калыптыр, чуть-чуть дейт. Бул эне бала канча деп атасыз, ака? 180 000, а? 180 000 дейт, туугандар. Торпогу эркек экен, а? Же ургачыбы? Торпогу эркек дейт. Канчанчы торпогу бул? Биринчи торпогу экен, туугандар. 180 000. Ошондо бир 7-8 литр сүтү бар, ака. 7-8 литр сүтү бар дейт мына. Төрт эркеги тең рабочий, туугандар. Базар бердиби, ака? Базар берилекпи? Базар берилек дейт, туугандар. Биринчи баласы экен, бирок чоң уй экен. Сөөк саактуу. Эне балаңыз канча, шеф? 160 000, а? 160 000 дейт, туугандар. Мына торпогу эмне? Торпогу симментал экен, туугандар. Ошондо башкача да, туяктары чоң мындай. Баягы эме, өзүнчө айтканда, ботус экен да, мындай чоң. Канчанчы баласы бул? Үчүнчү баласы экен, туугандар. Базар бердиби, ака? Канча берди? 155 000 берди, туугандар, ушул. 155 000. Мына торпогу. Торпогу порода экен да. Жакшы лукадан качкан окшойт эле. Шеф, бул эне бала канча деп атасыз? 180 000. 180 000, а? Торпогу эркек. Торпогу эркек экен, биринчи баласы экен. 180 000, туугандар. 70ке береби? Канча литр сүтү? 7-8 бар. 7-8 литр сүтү бар дейт. Таза, туугандар, кара, эмчек. Төрт желин тең рабочий дейт. 4 күнөт, биринчи баласы. Базар берди, ака? Канча беришти? 170 000. Мына абам берип атты. 170ке бер деп атат абам. Берет, берет. Аз маз бересиз дейт, берем дейт ана. 70ке. Бербей атыптыр абам. Бар мына 1000 сом алар. Ана. Бер мына 1000 сом алар. Сазын алып койма. Бул эне бала канча деп атасың? 165 кеми бар, а? 165 000 кеми бар дейт, туугандар. Бул баласы биринчи баласыбы, экинчиби? Экинчи баласы экен. Ургачы, эркекпи? Баласы ургач экен, туугандар. 8 литр сүтү бар дейт. Желиндери таза. Базар бердиби, кам? Базар бере элекпи? Базар 130 000 берди, туугандар. Ошо эне бала. Туугандар, мына мүйүзү өзгөчө экен да, туугандар. Ушул уйду тартып коеюн дедим. Бул эне бала канча экен, шеф? 200 000, а? 200 000 дейт, туугандар, эне бала. Бул канчанчы баласы? Үчүнчү баласы, а? Жакында эле тууган окшойт, а? Эркек, ургачы баласы? Баласы эркек экен, туугандар. Базар бердиби, шеф? 180 000, а? Базар 180 000 берип тур, туугандар. Канча литр сүтү бар мунун? 10 литрге жакын чыгат дейт. Мына сүт кенен үчүн мынантип сүт агат да, туугандар. Баласы даже тоюп калган да эме берипчи. Ава, бул эне бала канча деп атасыз? Üçüncü balası. Үчүнчү баласы, а? Канча деп атасыз бас? 165 деп атамын, 154 000 сурап атышат. 165 000 деп атыптыр, 154 000 сураптыр, аба. Желин башынан көрсөт. Мынакей. Желин да аябай чоң, мына сүткө кенен окшойт, мына терең. Мынакей торпогу. Ушундай сан уйлардын баалары ушундай, туугандар. А торпокторуна бир катар бааларын билип беребиз эми. Торпоктор канчадан болду, ургач торпоктор? Оякта алып тур да, туугандар, мунусу билбейт экен, сурасам билбейт экен. Азыр торпоктордун бир катар бааларын билип беребиз эми. Торпок канча деп атасыз? 60 000? Ургачы, эркекпи? Эркек экен, туугандар, 60 000 дейт ушу торпокту. 54 000 сурап атыптыр, бербей атыптыр. Укам, торпоктор канча деп атасың? 58 000ден, а, тегиз 58 000ден кеми бар. Ургачы, эркекпи? Үчөө тең эркек. Үчөө тең эркек экен, туугандар. 58 000ден сурап атышты. Базар кылдыбы? Базар бердиби? Канчадан берди? Базар 43 000ден берди, туугандар, ар бирине 43 000ден. Бир аз кошсо бере берет элек дейт. Мына саяпкер бала да мына. Шеп, торпок канча деп атасыз? 35. 35 миң деп атыр, туугандар, ушу ургачыбы? 35 миң деп атыр ушу торпок, туугандар, мынакей. Базар канча кылды? Канча берди? А? 32. 32 миңби? Базар 32 миң берипти, туугандар, бербептир. Арзан экен мына торпок. Шеп, мына торпогуңуз канча экен? 40 миң кам бар. 40 миңби? Бул породабы? Швиц экен, туугандар, Бишкектен келген швиц дейт. 50 кам бар деп атпайбы? Базар бердиби? 36 бер, бербедим деп ачык. Базар 36 миң сураптыр, бербептир, туугандар. Швиц дейт, Бишкектен келген дейт. Номериңизди айтып коесуз, может, кызыккандар болсо. Үлкөн кана. Сиз өзүңүз номериңизди айтып бериңиз. Азыр, туугандар, мына агам номерин айтат. Үйдө дагы барбы? Үйдө дагы барбы? Бирөө калды да. Бирөө калдыбы? Бирөөнү сат. Бирөө. А, болду ондо, айтып кое бериң номер, может, эме болуп калса, эме кылат да үйдө. Сатылбаса, үйдөн чалып алып кете беришет. Туугандар, номерди жазабыз. 552 менен 93 93 10 10 06. 16, туугандар, кимге ушундай швиц 05 06. 0 06, туугандар, аягы. Кимге ушундай швиц торпоктор керек болсо, ошол номерге байланышсаңыздар, үйүндө турат дейт, туугандар. Анан сүйлөшүү жолдору бар дейт. Дагы ошо айткан эле ценага бербей, сүйлөшүү жолдору бар экен, туугандар. Ооба, буюрса, кудай кааласа. Мынакей. Шеф, торпок канчада атасыз? Торпок. Канча торпок? Баасы канча, баасы? Баасы 50 миң экен, туугандар. Ургачыбы, эркекпи? Ургач, а? Базар бердиби, ака? Базар канча берди? Базар ар кыл берип атты, туугандар. Агам 50 миң деп атты. Торпок канча болду? 155 миң бербедиңизби? Эне бала экен, а? 155 миңге сатылбаптыр, туугандар. Канча болду? Сатылбадыбы? Сатылбаптыр. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Жакты белгисин басып, комментарийден жазып, ой пикириңиздерди жазып кетиңиздер. Катталбагандар болсо, катталып, туугандар. Ассаламу алейкум, үйүңүздөргө береке.